өзүмөн өзүм бир учурда эч ким эчтеке дебесе деле, эч ким мени таарынтпаса деле бир учурда жашоого таарынам да, бир учурда сынам аябай. Анан буулугам, ызаланам, туталанам, негедир ушул сезим каптай берет да. Бир жазууда ушундай бир дүйнөгө кезигем, ичимде бир эки дүйнө бар, бири бирин тиреп турган, бири бирине мындай бет келишкен жерден тим эле айгышып ал кармашып турган дүйнө бар. Эмне экенин түшүнбөйм чынында. Ушул эки дүйнө кагылышкан учурда мен ырга таянам, анан баардык ыр менен чыгып кетет. Поэзия жеке өзүмө гана таандык дүйнө деп мен өзүм эсептеп келгем буга чейин. Ыр жазам, ыр жазгандан көп адамга окута бербейм. Саналуу-саналуу өзүм бир пикирин уксам деген инсандарга окутам, анан ал адамдар айтат да, сен ушинтип жашырбашың керек, чыгар деп чырларыңды башкаларга окутушуң керек, башкалар билиш керек дейт. Бирок мен негедир ушу бир акыркы моу 2 жылга чейин ыр поэзия өзүм жазып аткан ырлар мен өзүмө гана таандык деп түшүнүп келгем. Анда ашыкча баягы жарыялап мен акынмын деген деп айткым келчү эмес, анткени акындык өнөргө мен аябай бир бийик баа берем да, улуу жол деп билем. Анан ушул жолго бир көлөкө түшүрүп албасам экен деп өзүм ойлоном да, анан ошон үчүн мен ушул жолду баалаганым үчүнбү балким батын албай келдим. Бирок орду менин жашоомдогу өтө чоң. Чыңгыздын ыр жазарын билчү эмесмин. Өзү бир күнү келип, эже, мен сизден бир кеңеш сурайын дедим эле, бир нерсе айтайын дедим эле деп калды. Анан эмне кеңеш экен десем, менин ырларымды бир карап бересизби деди да. А сен ыр жазасыңбы? Мен билген эмесмин да десем, ооба, ыр жазчу элем, анан жарыялабайм деле, анан жакшыбы, жакшы эмеспи билбейм өзүм. Анан сиз бир карап, анан ой айтып бербейсизби деди. А мейли, бер, мен колуман келишинче карап көрөйүн. Таштап кет, анан бүткөндө мен өзүм сени чакырам дедим. Ошентип ырларын алып калып, шашпай окуп, талдап өзүмчө. Анан кийин чакырдым Чыңгызды. Анан окусам, ырлар мындай, бул жаңы эле жаза баштаган эмес, көптөн бери жазып жүргөн экени байкалып турат да. Чыда жүрөк, суук колун сунганга. Көз ачырбай турмуш толкун урганда, жүдөй түшкөн кайратыңды билгизбе, кылганымдан кыйкым издеп турганга. Чыда жүрөк, жарык чачпас арзууга, адаштыкпы сүйүү деген ашууда, жүргөнүбүз теңибизди таба албай, бул ой дагы сени катуу басууда. Чыда жүрөк, чыда менин береним, басабызго таштак жолдун неченин, дагы далай тоскоолдуктар кезигер, анын дагы табаттырбыз эсебин. Чыда жүрөк, жан дүйнөмдү кыйнаба, жашык болбо, муунуң бошоп ыйлаба, барган сайын басып турган жүк болор, санаа тартып кир ойлорду жыйнаба. Чыда жүрөк, сыр алдырбай керим, сезип турам, байкуш тура дешээрин, эч ким билбейт бизди карап тургандар ичибизде кандай жашоо экенин. Чыда жүрөк, азыр бизде арман көп, ага буга чарпылганы мандан көп, чымырканып баары жакшы дей берген, чындыктан да экөөбүздө жалган көп. Чыда, чыда, чыда курган жүрөгүм, сумсайбасын жаштык жанган күлөңүм, калган кезде кайгы менден ыраактап, сенин дагы бейпил болор түнөгүң. Чыңгыз Рыскелдиев 1992 жылы 25 октябрда Нарын облусунун Актала районуна караштуу Толук Молду айылында туулган. Негизи өзүмдүн балалыгым ошол айылда, анан жайлоодо өттү. Бул атактуу Соңкөл жайлоосу. Ошол жайлоодо мен жаңы төрөлгөндөн 8 айдан кийин ата энем, чоң ата чоң энем колуна берген экен. Ошол кезден баштап мен жайлоолордо чоңойдум. Соңкөл, дагы башка жанында Аксай, Киндик, Боор Албас деген жайлоолорубуз бар. Ошол жактарда өстүм. Тоолор турат, баягыдан өзгөрбөй. Тулаң өсөт. Ошол кезде өскөндөй, жазда келип, күздө кетип жайлоодон эл да көчөт,
ал кезекте көчкөндөй. Ошол шамал, ичиркенти үшүткөн, жөө туманды тынымы жок жүгүрткөн, жылдыздарда баягыдай жымыңдайт, санайым десең, жатып алып түндүктөн. Мөңгү жатат, жылдагыдай тоолордо. Кызыл тазыл гүлдөр жайнайт жондордо, тизгинди бош таштап коюп, бейкапар атчандар бар, кыйма чийме жолдордо. Атаган ат, мен башкамын ал күндөн. Атамдагы кайтып калган ал күчтөн, илгеркидей токуп алып жээрди атты, мал издебейт кокту колоттоо түздөн. Жүр балам деп, учкаштырып артына. Тойго барчу, карайгырды алкынта, адеп менен наркты үйрөтүп ал жерден, кыянаттык кылбай ата салтына. Туруңузчу, жүрүңүз жатаке, баралычы, аксай, соңкөл киндике, калса керек жаштык кезиң адашып, биз жашаган катчыгайдын ичинде. Балким менин балалыгым жүргөндүр, жылда гончу журтубуздун четинде. Чыңгыз айыл жеринде, тоодо, жайлоодо чоң ата чоң эненин колунда өскөн бала экен да. Ошонун баары ырынан көрүнүп турат да. Дароо эле жайлоону сүрөттөсөтм эле сүрөтчүдөй, боз үйдү сүрөттөгөнү бир укмуш. Сүрөткер көргөн, анткени ошол чөйрөдө өскөн, тоодо жүргөн, мал кайтарган, чоң атасынын сөзүн уккан, чоң эненин жомогун уккан бала экен да бул. Мында бир улуттук колорит бар экен сонун. Өмүр бою чоң атам жылкычы болгон киши. Апам же саанчы болгон адам. Өзүм ата энем болсо ошол жаш кезинде бул Бишкекке келип жашашкан экен, бирок кийинчерээк эле кайра биз эс тарта электе эле барышты. Барышыптыр. Мен чоң ата чоң эненин колунда өскөн үчүн ал кишилерди ата апа деп чоңоюп калдым да. Бийик-бийик тоолордун койнунда, нары карасаң да, бери карасаң да кооздук, натура деп коет го, мындай нукуралуулук бар да тоонун арасында. Анан тоолор мени дайыма ошол бийиктикке, туруктуулукка, анан сабырдуулукка чакырыптыр деп азыр өзүмчө ойлонгондо ушинтип бир ой жоруп калам да. Отту жагып, кемегеңди түтөтүп, күттүң папа, жолумду улам күзөтүп, зарыктырдым. Кечир жаман балаңды, келе жатам кусалыгым күчөтүп. Санаа тартып, ооругандыр жүрөгүң, саргайгандыр мен деп жүрүп күлөңүң, кантте экен деп капилеттен ой келсе, тынчы кетип түнөргөндүр түнөгүң. Акылга бай, ою терең деңизден, ажайып бир бүт дүйнөсү келишкен, батасынан бар бакытым куралат апам менин касиеттүү периштем. Шаштым далды, турмуш дайрагымы, кээде кыйнайт бул жашоонун тардыгы. Эркелетчи мен эселек кезимдей, көөдөн балкып унутулсун баардыгы. Күттүң папа, улам чыгып жолума, алдан элер келип кетип оюңа, келе жатам көр турмуштан оолактап, баягыдай кайра бала болууга. Окууну бүткөндөн кийин өзүм ойлобогон, такыр элестетпеген окуу жайга келип кирдим. Бул менин жашоомдогу эң алгачкы чоң бурулуш болду. Кыргыз Түрк Манас университетине, ал кезде консерваторияда алталчу, кийин көркөм өнөр факультети болду. Көркөм өнөр факультетинин музыка бөлүмүнө келип тапшырып калдым. Чыңгыз бүгүн алып баруучу катары, журналист катары коомчулукка таанылып калды. Чыңгыздын кесиби Манас Түрк университетинде вокалдык эстрада бөлүмүн бүткөн. Бул дипломдуу, билимдүү ырчы десек болот. Чыңгыз жакшы ырдайт. Ырчылык өнөрүнө бир аз убактысы жетпей жүрөт окшойт, бирок мен ушул нерсени күтөт элем, ырчылык өнөрдү да аркаласа деп. Анан алып баруучулуктан тышкары дагы ушул акындык өнөрүн, жазмакерлик өнөрүн дагы коомчулукка тартуулап келет. Ырчылык өнөрдүн түйшүгүн түшүндүм, анын угарасын канчалык кыйын экендигин билдим. Анан ошону аркылуу мен турмуштагы өз жолумду, кесибимди таптым. Албетте мен ырчы болом деп кичинемен бери аябай тилеп, ушунчалык самап келген, бирок ырчылык жолуга аттанган жокмун. Алып баруучулукка ооп кеттим дароо эле. Анткени алып баруучулукта менин жумушум ийгиликтүү болду. Чыңгыз мындай баягы олуттуу мүнөзү бар,
Кыргыз радиосунун тарбиясы болсо керек деп эсептейм. Кыргыз радиосу жалаң улуу акын эжелер, улуттуу адамдар иштеп, ошолордун тарбиясына улам өзүн мындай кичине мындай эме алат да, улуттура калып, ошондон улам өзүнүн ырларын көп жарыялабай жүрөт. Эгер бул поэзиясын жакшылап элге көрсө алса, Чыңгыстан жакшы акындын элесин окурмандар сөзсүз көрө алат деп эсептейм. Колго кармап шамчырак. Кел атамын бар түйшүккө жан чыдап. Алан сайын жулак ачып колумдан мезгил барат жаштыгымды камчылап. Ак таңдагы жылдыздардай суюлуп, бурганакта калам кээде буюгуп, кээ бир кезде жан дүйнөмө жас конуп, күндүн күмүш нуру турат куюлуп. Ага буга алаксыймын чарпылам, өмүр деген жаргылчакка жанчылам. Ошондо да чымырканып бой керип, алдымдагы ак жарыкка талпынам. О, өмүр сен, сынагыңды койбодуң. Бергениң аз, алганыңа тойбодуң. Анткен менен айласын таап мен дагы аптабыңа сууну бүркүп ойнодум. Турмуштун бардык сферасын, бардык чөйрөсүн, бардык жактарын көрүшүң керек ушундай эле деп айттым. Ыр жазганга даяр, бирок дагы да тереңдетиш үчүн мындай көбүрөөк окуш керек, көбүрөөк издеш керек, анын үстүндө көбүрөөк иштеш керек да. Кыштан жазга өтүп аткан мезгил, анткени бул мага ошол поэзияга аралашканга көбүрөөк мүмкүнчүлүк түзгөн учурда. Эмнеге экенин билбейм. Мен төрт мезгилдин бирөөнү жакшы, бирөөнү жаман деп эч качан айтпайм. Төртөөнүн тең бир сулуулугун, кооздугун, көркөмдүүлүгүн дайыма алып турганга аракет кылам. Бирок ушул кыштан жазга өткөн учур негедир менин көкүрөгүмдөгү бир поэзияга болгон ышкыны козгоп турган учурда. А өзү мен балалыгым Соңкөлдө өткөндү утпаймбы? Соңкөл жайлоосу өзү мага эргүү чакырып турган жер. Анткени Соңкөлдүн кайсыл тарабынан барсаң да ашуу менен ашып түшөсүң. Чыга калган деле ашуудан мен апам, чоң апамдын кучагына кирип кеткендей болом да. Ошол жерге бир туланга боюмду таштап, бир желге бетимди тосуп алсам, мындай муңдан арыла түшүп көкүрөгүм бөксөм толо түшкөндөй болот да. Жазган ырларында, саптарында кыргыз жыттан турат. Кыргыздын байыртан келе жаткан көнө сөздөрү, руханий байлыктары, айылы, жайлоосу, чоң атасы, чоң энеси, аны менен катар келе турган болсок ушул сүйүү темасына, лирика темасына дагы көп кайрылат. Бул темада дагы Чыңгыстын ырларында өзгөчөлүктүү жана чыныгы бир улуу махабатты сезсең болот, көрсөң болот. Үн салган улуу тоодон улардайым. Жүрөгүм ал добушту туяардайым. Илеви оттой ысык сезим менен жалжалым, мен өзүңө ыр арнаймын. Ай тумар чырагымсың, билбептирмин. Балтамган бакытымсың, сезбептирмин. Сен менден алыс эмес жүрсөң деле байкабай башка жактан издептирмин. Жакшынам, аалам сыйбас сүйүү бердиң. Жашоомо үмүт болуп жанып келдиң. Мен сени жүрөгүмдү байырлаган бир келген өмүрүмдө бакыт дедим. Гүлдөйсүң, гүлүп өскөн көз көрүнө, берметтей чөгүп арам көздөрүңө, ууртуңа жылдыз түнөп жаркып турат ардагым, ушул бойдон өзгөрүлбө. Сүйүүнү негизи ырда жетпей калган сүйүүнү жазсаң көбүрөөк неме чыгармачылыгың баягы курчуйт да. Негизи ушул көбүрөөк жетелейт да. Анан ансыңарындай албетте мектепте жактырганыбыз болгон, баягы мектепте эми баарыбыз эле мектепте жакшы окуган, анан класс ком болгон кыздар жактыра беребиз го. Ошондой балалык сүйүүлөр болгон албетте. Аны күлүп эстеп калабыз классташтарда жолуккан жерден. Сен баланча аны жакшы көрсүң, сен түгүнчөнү жакшы көрсүң, билесиң сен мунун артынан чуркаганда кат жасканда деп айтып калабыз. Анан ушул мага сүйүү студент кезде келди окшойт чынында. Бир келип кеткен сүйүү болду. Ошол келип кеткен сүйүү поэзиядагы ыр жазууна өтө чоң түрткү берди. Сен жооп жазба, а мен сени күтөйүн.
кышка калган жалбырактай дирилдеп, чогул талбай ой санаамды чачылган туш тарапка ак шуруудай бириңдеп. Сен жооп жазба, а мен деле күтөйүн. Көк тайланган ак шумкардай чабыттап, жүрөгүмдүн күйүсүн чертип дегдеген кыялымды сен тарапка багыттап. Сен жооп бербей, күтүүдөмүн. Таштай катып селейип, көз ирмебей сен тарапты карап турам, илейип. Жообун күтөм, сен акыры жазаарсың. Көпкө күткөн көзгө сүйкүм кат келет. Мен эңсеген сендик түйнө ажайып, баарын ушул үч бүктөм кат ап келет. Жашоодо бакыт деген нерсе ар бир адамга керек болгон, ушул жашоодо ар бир адам эңсегени да. Анан бакытты ар бир адам түрлүү жерден издейт экен. Чет мамлекеттен издегени бар, аракет кылып ийгиликтен, албетте ийгиликтен бакыт тапкан, бул жакшы нерсе ар бир адамга. Кээ бирөө акчадан, кээ бирөө байлыктан, кээ бирөө мансаптан дегендей. Анан бакыт деген көрсө ар бир адамдын жанында эле болот экен. Көп нерсени биле бербейт экенбиз. Муну мен неден улам сездим? Жашоо ар бирибизге мүмкүнчүлүктү түзүп берет экен. Анын баары эле бизге бакыт болуп саналбайт экен да. 2016 жылы ушул КТРКнын атайын келишими менен мен Түркия мамлекетине кеттим. Бир айлык тажрыйбадан өтүп келүү үчүн Түркия үнү деген радиого кыргыз кызматына бардым. Ошол жактан иштегенимди жактырып калышкан экен. 2018 жылы кайра ТР Тавас телеканалына мени дикторлукка 3 айга чакырып калышты. Ушул 3 ай мен үчүн бакыттын кайда экендигин көрсөткөн мезгил болду да. Анкарага жетип, аэропорттон түшүп, машина менен Анкарага кирип баратканда эмнеге келдим дедим да. Ушул өрөкчө соңку эле кетип калсам болбойт беле депчи. Жай болчу ошол мезгилчи. Мен негизи бир акындын ырларына толук мынтип таасирленип, ошол акынды ээрчип жазып көрө элекмин. Мындай өзүм анткени баягы чоң акындыкка аракет кылбаган үчүнбү, оюмдагы нерсени жазып койго берген үчүнбү антип көрө элекмин. Бирок Жолон Мамытовдун ырларын укканда ушунчалык таң бергем. Көрсө ушинтип ырды жазса болот турбайбы депчи. Анан дагы бир акын, бул мени абдан таасирленткен Сагын Акматбекованын ырлары, анан Алым Токтомушовдун ырлары. Ушунчалык башка дүйнөгө жетелейт да, анан мындай элде жок табылган менен оозуңду ачырат да. Билбейм, эмнегедир мага ушундай сезилет да. Ал адамдар башка дүйнөдөн келип ыр жазгандай да. Бирөөгө сүйөнөрдү, тепселдим бирөөлөргө. Жабыгып сыздап турам, жолобой койдуңго деп сен мени күнөөлөбө. Алдымда эски китеп, аргасыз аны тиктеп, бугумду чыгарууга олтурам ыр дүйнөдөн тээк болор амал издеп. Жолубуз ажырымбы? Же сезбей кадырымды? Жанымдан узап кеттиң, тагдырым сынадыбы жан бүткөн сабырымды? Мен сага бара албаймын, чалсаң да ала албаймын. Өзүмдү таппай турам, багытсыз сендиректеп жүргөн бир караандаймын. Мен өзүмдү азырынча толуккандуу акынмын деп эсептей элекмин. Анткени мен издене турган жактарым абдан эле көп. Алпаруучулук жол баягы канчалыкты үшүктүү экенин билгендер бар, билбегендер бар. Анан ушул жолду бир өтөөсүнө чыгып, жакшы бир алпаруучу деген атка конуп алсам, ага шайкеш поэзиямды бир артыман ээрчитип келе берсем, анан турмушка тапталып, такталып, такшалып калганда ырларымды бир дүңеттирип чыгып, чыгарып кете ала турган жагдайга жетемби деген дагы менин мүдөөм бар. Ошон үчүн азырынча мен өзүмдү толук кандуу акынмын деп эсептей элекмин. Болгону ушул жолго аракет кылып аткан, талпынып аткан бир жаш калемгермин.